Кутмандуу кечиңиздер менен! Бүгүн биз сиздер менен эң сонун эфир өтөбүз, кошулуп баштаңыздар. Мен азыр эле өзүмдүн 2 жылдан бери иштешип келе жаткан бизнес насаатчылыгындагы премиум клиенттерге бизнес разборлорду жасап келдим жана сиздер менен дагы дал ушундай сонун результаттар менен бөлүшкөнгө даярмын. Кутмандуу кечиңиздер менен! Саламатсыздарбы? Сиздерди көрүп жатканыма абдан кубанычтамын, кошулуп баштаңыздар. Бүгүн биз сиздер менен бизнес боюнча жана бизнеске тиешелүү кандай сурооңуздар болсо, дал ошол сурооңуздарга жооп берем, анткени бизнес насаатчылыгы боюнча абдан көп суроолор келип атат и дал ошол сурооңуздарга онлайн жооп берүүнү чечтим. Жана ошондой эле менин продюсерим, 4 жылдан бери иштешип келе жаткан, 3 жылдан бери иштешип келе жаткан Кундуз Таштанова дагы өзүнүн кандай мүмкүнчүлүктөрү менен дал ошол бизнес насаатчылыкта бөлүшөт, ошол жөнүндө сиздерге бүгүн кеңири маалымат беребиз. Келиңиздер, бизнес боюнча жана чоң акча боюнча. Бул жерде бир гана бизнес жөнүндө эмес, бизнес насаатчылыгында бизде жашоого тиешелүү дагы көптөгөн терең суроолор каралат, анткени биз только акча, акча, акча дей берсек, албетте, биздин жашообузда мамиледен аксап баштайбыз, ден соолугубуздан аксап баштайбыз, жумушубузду көргүбүз келбей баштайт, анткени бизге акча алып келип жаткан бизнес, биздин бизнесибиз дагы сөзсүз түрдө биздин сүйгөн жумушубуз, биздин ырахат алган жумушубуз болуш керек. Жана кандай өзгөчөлүктөрү бар, кандай жол менен биз бизнесибизди өнүктүрсөк болот же бизнес ачпасак, бизнес ачсак болот, бизнес ачкыбыз келип жүрсө дагы, кандай кылып бизнес ачсак болот? Анткени мен өзүм жашоомдо эң эле жөнөкөй айымдан бизнес ачып, бизнести иштетип, жөнөкөй эле зарплатадан да айлык акы алып жүрүп эле, анан албетте чоң акчалар менен Кыргызстанга келип, эң чоң бизнестерди иштетип дагы тажрыйбам аябай чоң. Жана ошондой эле банкта иштеп жүргөн учурда дагы мен ал банкта юротдел деп коет, банкта иштегендер жакшы түшүнсөңүздөр керек, именно юридический лицалар менен, ИПлар менен, алардын счеттору менен, алардын приходдору, расходдору, баардык именно юридикалык лицолорго тиешелүү документациялардын баардыгы менен 2010-жылдан баштап 2017-жылга чейин иштегенмин. Ал жактан дагы аябай, документация жактан дагы аябай чоң опытым бар и ошол эле опытымды кайра кийин бизнесте колдондум. Өзүмдүн бизнесимди 21-жылдан, 18-жылдан баштап, 18, 19, 20, 21, 4 жыл бою өзүм прям нолдон ачып бизнести миллиондогон акчаларга чейин жеткен сонун бизнеске тажрыйба алгам бизнестен. Анан кийин эле, албетте, менин жүрөгүмө именно психология жаккандыктан, психологияда дагы аябай өзүм менен иштедим. Жана ошондой эле бизнести өнүктүрүүгө дагы биздин дал ошол психологиябыз, ой жүгүртүүбүз, биздин түрдүү программаларыбыз таасир эткенин байкаган соң, 22-жылдан баштап бизнес боюнча дагы разборлорду жасап баштадым. И бүгүнкү күндө именно ошол бизнес разбор жасап алган, ошол 2022-жылы жөнөкөй эле бир, кандай десем эми, бизнести чындап айтканда 200 000 сом кичинекей эле акча да. Айына 200 000 сомдон келип жаткан бизнестерине же 100 000 сомдон келип жаткан бизнестерине разбор алган айым мырзалар мына бүгүнкү күндө миллиондогон акчаларга чыгышты. Биз ойлошубуз мүмкүн: жок, бул жомок, кантип эле ошентсе болот деп. Бул именно бизнес боюнча. Ал эми нолдон келип дагы миллиондогон, көптөгөн акчаларга чыгып, көптөгөн жашообузду, ар тараптан жашообузду оңдоп, эгерде акчаны таап жүрүп, бирок өзүбүздүн бактылуу экенибизди сезбесек дагы, биздин дал ошол тоскоол болуп аткан блокторубузду иштеген соң, өзүбүздүн бактылуу экенибизди сезип, айым экенибизди сезип, мырза экенибизди сезип, үй бүлөдө да, мисалы, эркек аял болуп эле жанталашып эле, баардыгы үчүн жумуш кылып, Баардыгынын жоопкерчилигин мойнубузга алып алсак, а бизнес насаатчылыкта иштеген соң сиздер өзүңүздөрдүн айым экениңиздерди кабыл алып, үй бүлөдө эркекти эркек катары кабыл алып, айым айым ордунда болуп, мындайча айтканда, ар тараптан гармонияда жашаганга толук мүмкүнчүлүктөрдү, билимдерди аласыздар. Бул, албетте, мен тараптан болот. Жана ошондой эле азыр бул жака түз эфирге Кундуз Таштанованы дагы чакырабыз. Менин бүгүнкү күндө партнерум, бизнес партнер деп айтсам болот да. Жана өзүңүздөрдүн сурооңуздарды дагы бул жака жазып турсаңыздар болот Кундуз Таштановага жана мага. Биз сиздердин сурооңуздарга, албетте, жооп беребиз. Анда эмесе Кундузду кошоюн түз эфирге. Таштанова экөөбүз 2022-жылдын апрель айынан баштап иштеп баштаганбыз. Анткени биз канчалык акылдуу болбойлу, канчалык билимибиз болбосун, эгерде биз сиздерге карай мост, жолду билбесек, албетте, мен өзүмдүн билимимдин баалуулугун дагы сиздерге жеткире алмак эмесмин. Дал ушул Кундуз Таштанованын жардамы менен билимдин баалуулугун сиздерге жеткирип, мына бүгүнкү күнгө чейин экөөбүз ийгиликтүү кызматташуудабыз. Кундуз. Угулуп жатамбы? Саламатсыздарбы? Да, саламатчылык. Түз эфирге кош келдиң. Сени көрүп турганыбызга абдан кубанычтамын. Бүгүн биз сиздер менен, именно Кундуз Таштанова экөөбүз, сиздерге эң сонун суроолоруңуздарга жооп беребиз жана ошондой эле өзүбүздүн жакында баштала турган, өтө керемет деп айтсам болот. Мисалы, мен бүгүн именно бизнес разбордогуларга разбор жасап келдим. Эми айта берсең, чындыгында адам баласы эгерде каалоосу болсо, ал нерсе сөзсүз түрдө аткарылат экен да. И жаратканым дагы мүмкүнчүлүктөрдү берип, жолдорду ачып кете берет экен. Мисалы, 2 жыл мурун биз миллионго разбор кылалы, айына миллиондон табалы деген менин бир бизнес клиентим бар эле. Бүгүн ошол клиентке, элестетиңиздер, 100 миллион долларга разбор жасадык. Элестеткиле, 2 жыл мурун бул нерсе нереалдуу болгон эмес, жок, биз үчүн ал нерсе жомок сезилген, элестеткиле. Ал эми азыркы күндө ал клиентке 10 миллион пайдасы, 100 миллион кирешеси деп жасадык. Элестеткиле, 100 миллион доллар деген ал биз жөнөкөй кичинекей ишкер үчүн 2 жылда мен ал акчага жетем деп эч ким ойлонбойт, туурабы? И ушундай сонун мүмкүнчүлүктөрдү биз, албетте, сиздерге бүгүнкү күндө мага келгиле бизнес разборго эмес, мен сиздерге өзүңүздөрдүн бизнесиңиздерге, мырзасызбы, айымсызбы, кантип өзүңүздөрдүн бизнесиңиздерге разбор жасап, үй бүлөңүздөргө разбор жасап да, и ар тараптан разборду менден көз каранды болбой, өзүңүздөргө, өзүңүздөрдүн бизнесиңиздерге, өзүңүздөрдүн иштешип жаткан клиенттериңиздер болсо, психолог болсоңуздар, и ушундай сонун билимдер менен бөлүшөм жана өзүңүздөргө эң сонун куралды колдоруңуздарга берем. Анда эмесе сөздү Кундуз Таштановага берели. Кундуз, сөз сенде. Саламатсыздарбы, кутмандуу кеч баарыңыздарга! Алгач кичине өзүм жөнүндө тааныштыра кетейин. Менин атым Кундуз Таштанова. 3 жылдан бери Заткан Жусупованы командабыз менен, чоң команда, куратор, менеджерлер менен ушул брендти алып чыгып, элге тартуулап атабыз. Миң мертебе шүгүр ушундай чоң командабыз бар экенине. Жана азыркы учурда Заткан Жусупованын ушул партнерумун, кудайга шүгүр. Заткан Жусупова өтө керемет адам жана андан да сырткары билимдүү айым, чыныгы наставник. Кыргыз тилинде ушундай жөнөкөй сөздөр менен билимди так ушул жүрөккө жеткирген, Кыргызстанда эң алгачкы ушул методиканы алып келип жана элге жайылтууга өтө чоң салымын кошкон айымдардын бири. Жана биз иштешип келе жаткандан да сырткары мен 4 жылдан бери онлайндамын. Онлайнда именно ушул бизнести, маркетингди күчөтүү максатында, сатууларды масштабка чыгаруу максатында, жеке брендти түптөө максатында көптөгөн, 4 жылдан бери наставникмин. 13, 15 поток насаатчылык, ар кандай нишада поварларды, мыкты мыкты ар кандай дордойдо иштеген психологдордун аттарын чыгарып. Элге тартуулап, сатууларын, билимдерин монетизация кылганды үйрөтүп келем. Ызаткан Жусупова да жөн мен менен иштешпейт. Ошол билимин элге тартуулаганга, масштабка чыгууга жалгыз адам дарак болбойт. Ошондуктан ушундай чоң команда менен, чөйрө менен биргеликте иштешип келе жатабыз. Жана ошол 3 айлык насаатчылыкта декабрь, январь, февраль, 8-марттын алдында биздин ушундай сонун бүтүрүү кечебиз болот. Биз менен 3 ай бир гана окубастан, сиздер бизде өзүңөр эле кетип калбасаңар, түбөлүктүү дос, санаалаш катары дагы биз сиздер менен калабыз. Андан сырткары 3 айда сиздер эмне результат аласыздар? Сиздер психолог болуп чыгасыздар, сиздер өзүңөргө өзүңөр мастер болосуздар. Ызаткан Жусупованын мээсинде эмне билим болсо, 3 айда канчаны ала кете алсаңыздар, ошонун баардыгын алып кете аласыздар. И бир гана бул жакта 20 гана орундук бар. Избранный болом, үйрөнөм, мына Ызаткан Жусупова өзү үйрөтөм деп атканда үйрөнүп калам дегендерди чакырамын. Жана эгерде сиз өзүңүз психолог болгуңуз келип атса, бирок чыга албай жатсаңыз, именно кантип Ызаткан Жусупованы биз, Кыргызстандын рыногу башкача, такыр башкача, биздин менталитетке туура келген техникаларды, сатуу техникаларын, ар бирөөңүздөрдүн жеке брендиңиздерди өзүм талдаймын. Себеби дегенде мен дагы цифровой психологмун. Ошол жакта менден кандай билим, эмне поддержка, менин командамдын эмне поддержкасы керек, сатуу менеджерлер керекпи же продюсер керекпи, же сизге наставник керекпи, эмне керек, баардыгын биз ал жактан жол көрсөтүп, Ызаткан Жусупованы кандай чыгарсам, ошол билимди үч курсумда, бир жылдык доступтарда ачып беремин. Эгерде сиздин жашыңыз 40, 50 плюс болсо, кошумча сиздин балаңыз же кызыңыз ошол доступка дагы алып окуса болот же болбосо эгерде СММ адисиңиз бар болсо. Андан сырткары, вот Ызаткан Жусупованы кандай чыгарып, инстаграмын кандай иштеп, кандай техникалардын баардыгын колдонсок, ошонун баардыгын сиздерге беребиз. Сиздер болгону ошону колдонушуңуздар керек. И билим жактан жума сайын мына мен дагы ошол жакта болом, Бишкекте жума сайын жолугушабыз. Өзүңөргө өзүңөр продюсер, өзүңөргө өзүңөр психолог боло аласыздар, разбор жасайсыздар, чөйрө күтөсүздөр, ретриттер болот, жандуу Бишкекте 6 сааттык жолугушуулар болот. Эгерде сиз башка региондо болсоңуз, башка өлкөдө болсоңуз, онлайн тарифте 3-6 саатка чейин ушундай сабактар дагы болот. Трансформация курсу бир жылдык доступта. Бул эми подробный программасын жеке катка жазып, биз менен сүйлөшүп, эгерде сиз насаатчылыкка келем десеңиз, эртең бизде жабык зум болот, 20 гана орундук бар. Ошол жака 20 айым менен биз сүйлөшүүлөрдү жасап, сиздер менен именно канча турат ал, бааны кантип төлөсөңүз болот, 3 ай окусаңыздар, бир ай бөлүп төлөсөңүздөр болот. Жана мен атайын барып банктан сиздерге ыңгайлуу болсун деп проценти жок 3 айга, 6 айга бөлүп төлөө системасын сүйлөшүп келдим. Паспорт менен эле, доход, справка, эч нерсе кереги жок силерден. Андан сырткары ал жакта сиз башка региондордо болсоңуз дагы, ошол паспорт менен ала алчу дагы сонун техникаларды полный сиздерге ыңгайлуулукту түзүп бердик. Эгерде бөлүп төлөп эле окуйм десеңиздер, анда бир ай бөлүп төлөсөңүздөр болот. А эгерде дароо төлөйм, аткарам дегендерге 10 пайыздык арзандатуу жана менин курстарымдын баардыгына доступ 6 айга, бир жылга чейин вип тариф, онлайн тариф болот. Жандуу жолугушуулар менен окуган өтө сонун, бирок эгер онлайн болсоңуз дагы, жаңы кесипке ээ болуп, сертификат, ооба, берилет, жаңы кесипке ээ болуп. Вот мен өзүм продюсерлерди чыгарам, билесиздер. Эгерде окуп бүткөндөн кийин дагы мага продюсер керек десеңиз, мен окуучуларымды бергенге даярмын сиздерге. Анан албетте продюсер кереги жок, өзүм өзүм психолог болом десеңиз, анда өзүңүздү кантип консультацияларыңызды, разборлоруңузду очередь кылгыдай кылып, элге ушундай тартуулап, өзүмдү жылдыз кылып онлайнда алып чыгам десеңиз, анда албетте ушул Ызаткан эже экөөбүз биргеликте психологиялык жактан, именно биякта сатуу, масштаб, команда, делегирование менен иштечү, өзүм берчү техниканын баардыгын берем. Себеби жалгыз психолог өзү дагы ватсаптан жооп берип, өзү дагы инстаграмды алып барып, өзү да макеттерди жасап, баардыгына жетишпейт эч качан. Канча психологдорду көрүп келе жатам, баардык психологдорду колдон жетелеш керек. Ошон үчүн команда менен иштеген өтө оң. Мына биз жараткан ийгиликтерди, биздин опыт, инструменттерди бергенге даярбыз. Ошол 20 айым жетишип. Биз менен ушул 3 ай болсоңуздар, сөзсүз ошол эмне керек болсо, баардыгын беребиз. Болгону силер чайнап жутуп туруп, мээңерге сиңирип, губкадай эмнени берип атсак и иш жүзүндө алып кетүү. Каалоосу бар айымдарды алабыз. Неважно, сиз үйдө отурасызбы же ак үйдө иштейсизби, бизге каалоосу бар айымдар керек. Каалоосу бар айым результат жаратса, бизге ошол керек. Силер результат жаратсаңар, силердин аркаңыздардан бизге 100 адам керек. Ошон үчүн бизге результат керек. Каалаймын, ушундай Заткан Жусуповадай болгум келет, Заткан Жусупованы чыгарган продюсер менен иштешким келет десеңер, мен баарыңар менен иштеше албайм, бирок эмне иштейт, баардыгын бергенге даярмын. Ошол. Сонун, чындыгында да сурооңуздар болсо, бериңиздер. Бул жакта дагы сонун суроолор келип атат. Тренажер курсун окуп, бир эле учурда бизнес насаатчылыгын окусам болобу деп. Албетте, болот. Себеби дегенде, бизнес насаатчылыкта окуганда биз ал жактан сиздерге куралдарды беребиз да, бирок ошол эле учурда сиздер өзүңүздөрдүн абалыңыздар менен дагы ар тараптан иштеп туруңуздар керек болот. А тренажер курсу сиздерге жардам берет. Дал ошол, мисалы, бүгүн бизде баары жакшы, эртең эмнегедир өзүбүздүн өзүбүз эле ичибизде мук болуп эле, ыйлагыбыз келип эле, бир нерсе жетпей атканын түшүнүп аткан болсок, анда дал ошол тренажердогу өзүңүз каалаган тренажерду алып алып эле угу берсеңиз болот. Сиз ал жерде Кундуздун да, Азаткандын да кереги жок. А бизнес сабакка келгенде, албетте, биз сиздерге мен өзүмдүн психологиялык жактан кантип иерархия боюнча бизнесте дагы аябай көптөгөн нарушение болот. Биз көпчүлүгүбүз ойлошубуз мүмкүн да, менин бизнесимдин жүрүшү бир гана менин доллардан көз каранды же мамлекеттен көз каранды, мен Кыргызстанда жашайм, ошон үчүн менин акчам жок дешибиз мүмкүн. А биздин жашообуз биздин өзүбүздүн энергиябыздан. Даже биз Кундуз экөөбүз дагы жөн эле иштешип калган жокпуз, экөөбүздүн энергияларыбыз туура келишти. Биринчи кезекте да бири бирибизди түшүнөбүз, бири бирибизди колдой алабыз. Ошондуктан мына 3 жылдан бери экөөбүз чогуу ийгиликтүү иш алып барып келе жатабыз жана мындан аркы дагы пландарыбыз абдан чоң. Ошондуктан биздин эң сонун 3 жылдан берки тажрыйбабыздын баардыгын сиздер бизнес насаатчылыкта алсаңыздар болот. Баасы канча, баасы канча дейт. Эртең бизде жабык зум болот, ошол жакта презентация кылып, дагы да тереңинен айтып беребиз. Ал жабык зум, акысыз жолугушуу. Эртең зумга ошо WhatsApp группада уже айымдар чогулуп атат, ошол жака келсеңиздер болот. Андан сырткары, уже 2 күндөн кийин, ушул пятница, сиздер менен сонун бизнес ужин болот 12-этажда, Бишкектин шаарын көргүдөй сонун ресторанда, эң сонун отельде. Сонун 30 айымды биз күтөбүз. Сонун айымдардын чөйрөсүндө биз менен таанышып, менин автордук китебимди белекке аласыздар, «Бренд» аттуу. Жана андан сырткары Заткан Жусупова да өзү дагы ошол жакта практика, диагностиканы көрсөтүп берет. 30 айым менен бизнес ужин. Биринчи, экинчи тамак, салат, чайлар болот. Баасы болгону эле 1500 сом. Ичинде менин китебим, рабочий дептер, андан сырткары китеп «Бренд», жеке брендти кантип куруш керек, кыргыз тилинде алгачкы, биринчи жолку китеп. Ошол бизнес ужинда биз менен жандуу жолугушуу болот. Сөзсүз түрдө ушул жумада саат 1ден 4-5ке чейин болот. Орун 30 орун, 12 орун уже бизде ээленген. Ичинде ошо биринчи тамак, салаттар, даамдуу суусундуктар дагы болот. Биз менен чай үстүндө отуруп, сүйлөшүп, ар бирөөңүздөр менен таанышабыз, максат жазабыз. Жана албетте, ошол жака келген айымдарга, эгерде каалоолор бар болсо, мен дагы цифровой психологмун, ошол жака дагы жеке стратегияңарды дагы айтып бере аламын. Менин күчтүү тарабым бир гана продюсер, наставник эмес, психология жаатында дагы билимим бар. Балким, сиздер уксаңыздар керек, именно цифровой психологияда дагы билимим бар айыммын. Ошондуктан жакшы көрөм психологдорду, негизи психологияны, жашоо өзү психология. Ошол бизнес жолугушууга сөзсүз түрдө келиңиздер. Сонун сүрөттөргө түшөбүз, видеолорду. Бул эми мындай позитивный вечер болот. Мындай, буюрса, Кыргызстанда жок сонун программаны алып келе жатабыз. Бизнес ужин, 30 гана айым менен чай үстүндө отуруп, сүйлөшүп, таанышабыз. Анан баасы боюнча, баасын айтып кеткендей, 3 айга бул бааны бөлгөндө мындай бир. Сиздин жашооңуздун максатыңызга жетүүдөгү, жаңы кесипти алып, өзүңүзгө өзүңүз психолог болуп, улам өзүңүзгө разбор, диагностика жасайсыз. Элестетиңиз, улам эле психологко бара бербейсиз, сиз уже түшүнүп баштайсыз, мамилеңизди жакшыртасыз. Бул жакта акча менен сатып алчу нерсе, жашооңузду акча менен өзгөртчү нерсе, бул эң арзан нерсе болуп саналат. Жана жаңы кесипке болосуз, биздин чөйрөгө кошуласыз, бир жылдык доступ болот бизде. 3 ай биз гана эле эмес, ар бирөөңүздөрдү кураторлор жетелейт. 20 айымбы ар бирөөңөрдүн кураторлор болот. Жума сайын силер менен групповой разбор болот, онлайн дагы, оффлайн дагы. Ызаткан Жусупова менен онлайн дагы разборлор болот, оффлайн дагы. Мен өзүм жеке келемин, Зумдан силерге суроолорго жооп берип, VIP тарифтердин баракчаңардын баарын биз упаковка кылабыз. Каалооңор болсо, баракчаңарды упаковка кылып туруп, менин командам упаковка кылып иштетип берет сонун кылып. Фотосессия бизден белекке болот, общий фотосессия, ретрит болот. Ретритти пока айтпай турайын, Ысык Көлдө болобу же Мальдивада болобу. В общем, сонун ретрит болот сиздер менен. Жана да, дагы да сонун фишкалар болот, анын баарын айтпай турайын, себеби дегенде мунун баардыгы сыр. Да, сыр бойдон калтырабыз. Бул жакта сонун суроолор келип атат. Мен кантип өзүмдү өнүктүрсөм болот, сиз менен жөн гана баарлашсам болобу деп. Балким, сиздер Кундуз Таштанова мага жазып атасыздарбы? Сиздер дал ошол бизнес ужинге келсеңиздер, 1500 сом төлөп да, ал жактан Кундуздун белегин аласыздар, жеке бренд, бизден, менден диагностика кандай жасаганды көрөсүздөр да, биздин чындыгында катабыз каякта экенин көрөсүздөр жана албетте ал жактан биз менен жеке баарлаша аласыздар и сурооңуздарга дагы жооп ала аласыздар. И бул жакта дагы суроолор келди эле, так. Үч орун алып коюңуздар, эртең түштөн кийин акчасын салабыз дейт. Орундар чектелүү, айымдар, 30дан ашса киргизе албайбыз. Жандуу да ээрчитип келсеңиздер дагы киргизе албайбыз. 30 гана айымга бронь менен. Тамагын буйрутма коюп, салатын коюп, чай, кофелерди коюп койгонбуз, фрукты баарын төлөп койгонбуз. Анан бул жакта акча табуу максатында эмес, ал уже сиздер менен жолугушуп, ким көптөн бери биз менен жандуу жолугушуп, баарлашып, сонун айымдардын чөйрөсүнө келип, 12-этажда сонун роскошный жерде биз өзүбүздүн мындай деңгээл, уровеньдерибизди көтөрүп, бири бирибиз менен таанышып, достошуу максатында чакырып атабыз. Мындай жерлерге сөзсүз түрдө, айымдар, бири бирибизден энергия алышыбыз керек. Келиңиздер, сиздерди күтөбүз. Ага да, сонун. Бул жакта дагы мындай деп суроо берип атышат да: Зумга кире албасак дагы, бирок курста окуйт элек. Албетте, окусаңыз болот. Бул жакта биздин менеджерлерибиз дагы номерлерин жазып атышат жана ошондой эле сиздер дагы жеке катка, директке номериңизди калтырып, «бизнес» деп жазсаңыз, биздин менеджерлерибиз сиз менен байланышат дагы, жеке баардык суроолоруңуздарга жооп берет жана бизнес насаатчылыгына катталууга жардам беришет. Жана ошондой эле «мен Өзгөн районунда турам» деген айымдар дагы болуп атат. Биздин бизнес насаатчылыгыбызда бир гана жандуу Бишкекке келгендер үчүн гана эмес, жандуу дагы жана онлайн дагы эки мүмкүнчүлүктү бергенбиз. Бизде деген окугандар Бахрейнден окуп атышат, Москвадан окуп атышат, Турциядан окуп атышат, Кыргызстандын ар түрдүү райондорунан, облустарынан окуп атышат, Оштон дагы да. Ошон үчүн бизде и онлайн мүмкүнчүлүк бар, и онлайн бизде мындай кылабыз: Бишкекте жандуу сабакта мен 6 саат бою жандуу жашоого, ден соолукка, мамилеге, акчага, бүт баардык тараптан кантип бизнеске разбор жасаганды 6 саат бою көрсөтөм. Ал жактан кайра сиздер менен онлайн жумасына бир жолу дагы 3 саат бою чыгып, онлайн кантип разбор жасаса болот үйрөтөм, көрсөтөм, жасайм. Малика эже, мы вас ждем, вы тоже с нами, кстати. Там внутри буду я теперь, Малика эже. Так что будем заниматься и вашим личным брендом там. Вам очень повезло дебеймби. Сонун да. Ошондуктан и онлайнга карабастан, оффлайнга карабастан, эң башкысы сиздин максатыңыз, сиздин каалооңуз жана биздин баардык билимдерибизди алып, биз эмне, биз именно өзүбүздүн ийгиликти кандай жол менен жаратсак. Бизде, албетте, бул жерде и психологияны колдоном мен дайыма, и Кундуз өзүнүн бүт баардык билимдерин колдонот. И Кундуз экөөбүздүн ортобуздагы бири бирибизди түшүнүп иштешип келе жатканыбыздын бул эң чоң плюсу. Албетте, мен да психологияны түшүнөм. Баардык жанагындай келишпестиктер менен мен Кундуз менен талашпайм, өзүм менен ичимден ошол нерсенин баарын жеңгенге аракет кылам. И Кундуз дагы дал ошол өзүнүн билими менен эле өзүбүз менен талдашабыз дагы, анан өзүбүз бири бирибизге как партнер катары эң сонун мамиледе жасап, мына бүгүнкү күндө ушундай сонун ийгиликтерди жаратып жатабыз. Кыргызстанда мындай продюсер, эксперт экөө ушундай 3 жылдан ашуун биргеликте иштешкен, ийгиликтерди жараткан андай проекттер жок эсе. Ошондуктан бул жакта адамдык сапат, партнер бири бирин угуш керек. Мен күчтүү эмес, слабый адамды партнерлукка албайт болчумун. Ызаткан эже дагы мен слабый болсом, мени менен партнерлукту ал баштабайт болчу. Ошон үчүн эки күчтүү бирикти, экөөбүздүн 3 ай бою болгон аракетибизди, күчүбүздү жумшайбыз. Программаны да көрүп таанышсаңыздар болот. Бирок эң негизгиси, сиз эң основной жашооңуздагы боль, бир проблема, ошо менен иштеп, өзүңүзгө өзүңүз психолог болсоңуз болот. Инстаграм алып барбайм, өзүм эле десеңиз, кааласаңыз, Инстаграмдан чыгам, мага дагы керек ушул методика десеңиз, үйрөнүп алсаңыз болот. Жана Дордойдо иштейсизби, соода саттыкта иштейсизби же риэлторсузбу, башкасызбы, сизге дагы личный бренд, стратегия, менден эмне жардам керек болсо, ушул жакта толук мээмде эмне бар болсо, берүүгө даярмын. Сиздерден болгону флешка менен алып туруп, губкадай эле сиңирип алып и албетте жазоо. Себеби дегенде, биз сиздерге баардыгын берсек дагы, арыктап кетиш же болбосо төрөш өзүңүздөрдөн, биз сиздер үчүн төрөй албайбыз да, туурабы? Жан дүйнөң менен иштеш, сезимдериң менен иштеш, жан дүйнөңдү байытуу, мээңе инвестиция кылуу — бул именно сиздердин колуңуздарда. Каалоосу бар айымдар керек. Неважно, Өзгөндөсүзбү, Оштосузбу, Россиядасызбы, онлайн сонун. Ушундай эле сиздер дагы онлайн менен иштей аласыздар. Караңыздарчы, биз дагы билимдин аркасынан ийгиликке жетип атабыз. Билим менен адам канчалык ийгиликтерге жете алат. Мен өзгөргөн сайын балдарым, мына жолдошум, баардыгы сонун болуп жатат. И ар кандай каршылыктарды айтышыбыз мүмкүн. Мына, мисалы үчүн, мен азыр эфир өтүп атам, бул жакта менин балдарым мына жатат, караңыздар, менин жанымда жатат. Ошондуктан чындыгында аялдын эң больная темасы бул: күйөөм мынтип атат, балдарым мынтип атат деп, дароо эле именно ошол жака өтүп баштайбыз да. Айымдардын баардыгында балабыз бар, баардыгыбызда күйөөбүз бар, бирок ошол эле учурда, бир эле учурда өзүбүздүн бул жактагы кашабыздын баардыгын талдап алган соң, бизге жолдошубуз да тоскоолдук кылбайт, балдарыбыз да тоскоолдук кылбайт. Тескерисинче, алар бизге алдыга дагы кеткенге жардам беришет, өнүккөнгө жардам беришет, мотивация беришет. Каршылыктарды жеңген адам ийгиликке жете алат. Именно ушундай ийгиликтерге, чоң акчаларга жеткен маалда мен да ооруп, балдарым ооруса дагы, эч нерсени карабай, көз жумуп баса берчүмүн. Мына бүгүн эфир, балдарым болбой жанымда жатышат мына. Анан андан сырткары дагы ушундай тренингдер болобу, окуулар маалында кээ бирөө айтат: «Кайненем келип калды, анан балдарым чоңойсун, анан мен арыктап алып баштайм, анан боенуп алып чыгам, анан кайсыл бир жылдары», — деп. Анан бир айым айткандай: «Мына 55ке чыктым, 60ка чыктым, эми өзүмө убакыт келди», — дегендейчи. Именно азыр башташ керек. Мына жаңы жыл келатат, жаңы жылдын астында новогодний корпоратив сиздер менен, именно насаатчылыктын катышуучулары менен сөзсүз түрдө башкача болот, сиздер менен өзгөчө болот, сиздер менен ресторанда аябай сонун жаңы уровеньдерде. Жана бул ирет мен Ызаткан эженин насаатчылыгында болуп аткандыктан, ошол айымдарды буюрса сонун дагы клубка дагы, вечеринкаларга дагы алып барабыз, албетте, каалоо менен женский энергияны көтөрөбүз. Ооба, чындыгында биз айымдар ушундай адамдар экенбиз да. Албетте, биз мырзаларды да чакырабыз, эгерде бизнестерин өнүктүрүүнү кааласа да же алга, жашоосун алга кетүүнү кааласа, албетте, мырзалар да бизде окушат. Бирок айымдарга айрыкча бизге ушундай чөйрө керек. Себеби дегенде, айтат го, эгерде сен ийгиликтүү болгуң келсе, анда ийгиликтүү адамдардын чөйрөсүнө кошул деп. Себеби дегенде, бизде дайыма бизнес насаатчылыкта бири бири менен кошулуп, бири бири менен сүйлөшүп атып эле, жөнөкөй эле айымдан эле миллионер болуп чыккан айымдар да арабызда бар, көп да. Ошондуктан именно Нолдон алабыз. Да, именно күчтүү. Сиздер ойлобоңуздар: «Ой, мен даяр эмесмин, мен дагы өсүшүм керек, мен биринчи даярданышым керек, анан барам» деген деп жаткан болсоңуз, анда ага карабаңыз. Эң башкысы, сиз чындыгында өнүккүңүз келип жатабы, өскүңүз келип жатабы, алдыда ийгиликтүү айым болгуңуз келип жатабы, анда, пожалуйста, бүт баардык фишкалардын баардыгын с нуля, баардыгын биз сиздерге дал ушул бизнес насаатчылыктын бул төртүнчү потогу болот, төртүнчү потогунда беребиз. И мен дагы берем, и Кундуз дагы берет. Нолдон, албетте, бул психология. Ошон үчүн 3 айда сиздер менен болушунча иштешебиз жана бир жылга чейин доступ беребиз. Анан, албетте, ийгиликтүү аракет кылгандарды мен жеке өзүм дагы колдоймун. Именно өзүнүн практика качан билим сиңирет? Силер практика кылып, колдонуп баштаганда. Колдонуу үчүн баардык жолдорду, продвиженияны, өзүңдү өзүң сатканды, ошол эле, мисалы үчүн, мына соода саттыкта, Дордойдо иштейсизби, эжекелер, пожалуйста, келгиле. Өзүңөрдүн бизнесиңерди онлайнга чыгарасыңарбы же болбосо өзүңүздүн атыңызды чыгарасызбы, биз болгон колубуздан эмне келсе, ошонун баардыгын башында сүйлөшүп алып, сизге айтып бере алам: биз мону кыла алабыз, биз ичине моундай моундай койсок болот деп. Бирок эң негизгиси, бул жакта сиз психология жаатында мына Заткан эженин методикасын полный аласыздар, ошол именно мастер болосуздар, разборлорду үйрөнөсүздөр, бизнес разборлорду үйрөнөсүздөр, бул жакта талдаганды үйрөнөсүздөр, сезгенди, ошол талдоолорду жасап, өзүңүз менен иштеп, үй бүлөңүздү дагы, жашооңузду өзгөртүүгө бул психология сөзсүз түрдө керек. Караңыздарчы, мына Заткан Жусупова кандай келе жатат, мен кандай келе жатам. Мунун баардыгы билимдин аркасынан ушундай өсүүлөр болуп атат. Билим жокпу, элге эч нерсе бере албайсыңбы, өсүү жок болот, сатуу жок болот. Ошон үчүн сөзсүз түрдө өзүңүздөрдү инвестиция кылгыла. Билим алуу, өсүү, өзүңдү өстүрүү, бул чакада мына суу тура берсе, сасып да баштайт. Ошон үчүн жаңылантып, жаңы чөйрөгө кошулуңуздар. Өзүңүздөрдү, жашооңуздар өзүңүздөрдүн колуңуздарда. И ушул эфирди көрүп атсаңыз дагы, бул дагы жөн эмес. Мына Заткан эжеден 10 жаш кичүү болсом дагы, именно жаштар дагы жакшы, мындай именно маркетинг онлайнда азыр, каалайбызбы, каалабайбызбы, онлайнда күчтөнүшүңүздөр керек. Ар бирөөңүздөр жылдызсыздар, ар бирөөңүздөр уникалдуусуздар, ар бирөөңүздөр брендсиздер. Сиз башкага окшош болуу абзел эмес. Сиз өзүңүз дагы болгон билимиңиздерди, болгон опыт, тажрыйбаңызды дагы кошуп туруп алып чыксаңыз болот. Анан бул жерде дагы мындай деген сөздү айткым келди. Көпчүлүгүбүз биз мындай дейбиз да: мен ушул курска барсам эле, Кундуз менен Заткан Жусупова мени жылдыз кылып эле элдин алдына чыгарып коет деп. Кеп бул жерде биз сиздерге дал ошол жылдыз болуп чыга турган билимдердин баардыгын беребиз. А вот ошол билимдин баардыгын алып, анын баардыгын күн түн дебей аракет кылып, ишеним менен аткарып, өзүңүздүн кандай максатыңызга жетесиз, бул жерде, албетте, жоопкерчиликти биз сиздерге беребиз. Анткени сиздер кандай гана каалооңуз болбосун, биз ал каалооңузду сиз үчүн биз ишке ашыра албайбыз. Сиз өзүңүз именно ошол каалооңуздун үстүнөн талыкпастан иштешиңиз керек. Мисалы, мен окуган академияда анын арасында көптөгөн претензия койгон адамдар болгон да: вот биз академияга келдик, эч кандай жашоом өзгөргөн жок. Биз адамдар мындай да, хоп дегенде эле алып туруп эле, анан вау деген жашоодо жашагыбыз келет. Нет, биз сиздерге өзүбүзгө жардам берген билимдин баардыгын беребиз, и сиз жоопкерчиликти өзүңүзгө алып, талыкпаган эмгек керек. Бул жерде Кундуз Таштанов да айтып атпайбы: аракет, кыймыл жасаш керек. Кыймыл аракет болбосо, сиз канчалык акылдуу болсоңуз деле, отура бересиз акылдуу сөздөрдү айтып. Нет, именно кыймылдаш керек. Эмне үчүн бүгүнкү күндө биз Кундуз Таштанов экөөбүз отурабыз? Менде акыл болгону менен кыймыл мага жетишпейт, и Кундуз именно ошол кыймыл жагынан тез аткарат, тез жасайт, ошон үчүн результат бар. И акыл дагы, и кыймыл дагы биригиш керек. Иштетет тоже. Иштетет дагы да. Ошон үчүн эгерде сиз жоопкерчиликти өзүңүз, биз, албетте, бул жерде детская позицияда, бизнес насаатчылыкка детская позициядагы адамдарды албайбыз, жоопкерчиликти бизге берген адамдарды албайбыз. Мен чындыгында өнүгөм, мага куралыңарды бергиле, мен пайдаланайын, мен өсөм, өнөм деген адамдарды, пожалуйста, алабыз. Ооба, анан ичинде эмне программалар болот, баардыгын ошол менеджерлер менен байланышыңыздар. Азыр эле номериңиздерди калтыра бериңиздер, эфир маалында эле менеджерлер WhatsAppка жазып коюшат. Анан силер звонок кылып же видео звонок менен менеджерлер менен сүйлөшсөңүз болот. Эртең жабык зумга биз аякта тереңинен, көп мындай прям баалары менен кошо айтып беребиз жана жеке өзүңүздөр менен дагы видео звонок менен өзүбүз сүйлөшүп, отбор кылабыз. Не серьезный, жөн эле эмес, именно каалайм. Деп биз менен каалап, договор түзүп, биздин чөйрөгө кошулган айымдарды каалайбыз. Насаатчылык ушундай именно масштабтуу форматта болот. Өтө көп белектер, өтө көп сонун бонустарды даярдоодобуз, анын баарын өзүңүздөр көрөсүздөр. Болгону очень повезет, повезло деп айта алам, ошол биздин кошулчу 20 гана айымга. Бул курс эмес. Наставник деген ким? Устат деген ким? Устат деген мына моуну үйрөтөм, ме, үйрөнүп ал. А шакирт деген ким? Жанталашып аркасынан түшүп, берчи мага, устатым, мага ушуну үйрөтүп алчы деп, бүт ошону үйрөнүп, денеси менен сиңирип, аркасынан чуркап жүрүп, жанталашып үйрөнүп алыш керек да. Ошон үчүн бул бир жылда бир эле болчу нерсе. Өзүңүздөр билгендей, бул уникалдуу проект болуп атат. Алгачкы ирет ушундай масштабта болуп атат, алгачкы ирет ушундай 3 айлык болуп атат. Ушунча личный бренд, жеке бренд. Азыр көрүп атасыңар, баардыгы жеке брендке тапталып атат. Бизнесиң, салонуң болсо дагы, соода саттык дагы, биз адамдан сатып алабыз, биз адамдардан гана. Адам адам менен адам болот, адам чөйрө менен өсөт. Ошон үчүн өзүбүздүн чөйрөгө кошууга 3 ай ичинде даярбыз. Онлайн тариф нолдон, ооба, нолдон болот окууга. Бул жакта доступ дагы, трансформация, основной закондорду дагы баардыгын беребиз. Ар бирөөңүздөр менен индивидуальный подход, ар бирөөңөрдү жетелеген куратор болот ар бирөөңүздөрдү. Бизден сырткары дагы команда дагы болот. Мага кандай суроолор бар, именно Заткан эжеге кандай суроо бар, именно ошонун баардыгын биз ушул ар бир жума сайын итогдойбуз, результаттардын баардыгын сиздерге чыгарып турабыз. Ошон үчүн албетте, психология жаатына өтүп, өзүң менен иштеш оңой, мындай оңоюнан келбейт, бирок кандай десем, каалоосу бар адам сөзсүз түрдө мунун баардыгын аткарыш керек. Да, и азаматсыздар да, номерлериңиздерди калтырыңыздар. Албетте, Малика, сен үчүн бир место даяр уже, жазып атат, одно место деп. Сөзсүз түрдө, Малика эже, сизде без очереди. Да, бул жакта психологиялык жактан башка суроолор дагы мага берип жатышат айымдар. Мисалы, үйдө тынч эмес, тажадым, үй бүлөбүздө деген ызы чуу, кантип тынч үй бүлөдө жашагым келет деген айымдар дагы. Бул жерде биздин чөйрөбүз, бул биздин гана ички дүйнөбүздүн болуп жаткан күзгүсү. Эгерде биз ички дүйнөбүздө тынчтанбай эле, постоянно бир нерсеге ызы чуу болуп, переживать этип эле тынчсыздана берсек, ошол эле тынчсыздануубузду бизге жолдошубуз көрсөтөт, балдарыбыз көрсөтөт. Ошон үчүн сөзсүз түрдө ички дүйнөңүздөр менен дагы иштешиңиздер керек. И албетте, азыркы учурда бизде башка курстар жок. Именно бизнес насаатчылык менен эгерде чоң максаттарды коюп, жашооңузду прям ушунчалык 1800 градуска өзгөртөм десеңиз да, пожалуйста, бизнес насаатчылыгына келсеңиз болот. Бул жерде анкета бизде бар, анкетага катталып коюңуздар. Эртең биз атайын жабык зум өткөрөбүз и ошол жактан дагы бизнес насаатчылыгы боюнча дагы толук маалыматтарды өткөрөбүз, аласыздар. Жана азыр эле Кундуз айтып өттү, сиздер да номер калтыргандар менен байланышып да, менеджерлер сиздерди катташат. Азыр эле айтып өтпөдүбү, сиздер биздин аркабыздан түшүп, мага муну бер, муну бер деп алып калышыңыздар керек деп. Албетте, биз беребиз баардыгын сиздерге. Жана ошондой эле сурап атышат, жандуу жолугушуу болобу деп. Бизнес насаатчылыгында 3 ай болгондо, 3 айда где то бир 14 жандуу, мен 14 жолу жандуу сиздерге жума сайын бир күндү белгилейбиз. И ошол күндөрү, мисалы, среда күндөрү болсо, среда күндөрү жолугабыз дагы, отуруп алып, жума сайын 3 ай бою сиздер менен 6 саат бою бизнес разбор жасайм, үйрөтөм. И кайра өзүңүздөрдөн бири бириңиздер менен жасаганды дагы биз талап кылабыз. Именно кантип жасаганды биздин кураторлор аркылуу биз сиздерге сабактын записьтерин дагы, разбор жасаган боюнча и бизнес разбор жасаган боюнча, жашоого кандай, акчага кандай, мамилеге кандай, үй бүлөдөгү мамилеге кандай, балдар менен болгон мамилеге кандай, акчанын берекесине кандай жана башка толтура толтура сиздердин сурооңуздарга, ден соолукка баардык разборлордун сабактарын мен сиздерге жаздырып, даярдап киргизип коем. И ошол жактан көрүп алып дагы өзүңүздөр жасай берсеңиздер болот. Мындайча айтканда, чындыгында билим аябай көп болот, объем аябай чоң болот, даяр болуңуздар. Жана ошондой эле бул бизнес насаатчылыгынын өзгөчөлүгү, Кундуз дагы жылдыз болгонго сиздерге баардык билимди, куралдарды берет. Анын баардыгын чайнап, аш кылып, анын баардыгын ишке ашыра алам десеңиздер да. Ашыра аласыздар, анткени биз өзүбүз, Кундуз экөөбүз, онлайн окуп, мисалы, Кундуз Москвага барып, ал жактан күндө университетке барып же окуу жайына барып окуган эмес. Кундуз өзү да онлайн сатып алып окуган, и мен дагы ушундай эле сиздерге берген эле онлайн курстарды окуп, биз күн түн дебей, саат 2би, балабыз температура болуп атабы, кайненебиз келип атабы, кайнатабыз келип атабы, баардыгында «Пожалуйста, чайларын берип кой, тамактарын жайгаштырып кой». Саат 2ге чейин окуп, кайра таң атпай саат 5те туруп алып окуп, мына бүгүнкү күндөгү результаттарыбызды көрсөңүздөр болот. И сиздер дагы точно ушундай талбас мээнет менен аракет кылып, сонун результаттарды жарата аласыздар. И жаратыш үчүн, албетте, биз сиздерге билимдерибиз менен бөлүшкөнгө даярбыз. Эртеңки саат 8де, 7де, эртең саат 7де жабык зум болот. Ссылка WhatsApp группага келет, кошулуп алыңыздар сөзсүз түрдө. Анан көрө албай калсаңыздар, запись кылганга аракет кылам, запись кылып коем. Бирок жандуу биз менен видеоңузду включать этип, бизге өзүңүздүн боль болобу, менин көйгөйүм ушундай болуп атат, ушуну чечсем болобу, 3 ай ичинде сиздер менен плюс өзүм менен иштеп, ушуну үйрөнүп алсам болобу деген сыяктуу сөздөр болот. Балким, ал жакта эми сөздүн ачыгы, психология нишасында ошол бизде Кыргызстанда жабык көп проблемалар көп. Мисалы үчүн, там ар бир үчүнчү айым зордуктоого учураган учурлар болот, атасы тараптан, жакындарынан тараптан, же болбосо зомбулукка, же болбосо ошо ажырашуулар, мамиледен жабыркагандар. Эми аны силер азыр мына бизге ачык айта албай атасыздар же жаза албай атасыздар, көрүп атасыздар. Бирок эртең зумда микрофонуңуз менен, жабык зум болот, ал закрытый встреча деп Инстаграмга чыкпайт. Ошон үчүн ал жакта жабык зумда сурооңузду берип, менин көйгөйүм ушундай, ушундай эле, ушу 3 ай ичинде өзүм менен иштей аламбы, онлайн болобу, Бишкекте турсам деле мен барбай эле онлайн окуймун. Онлайн баасы мындай, оффлайн вип жума сайын биз менен жолугушуп, жандуу разбор болуп атканда фигура болуп да катышып, бир адамга разбор болуп атканда сиз дагы жандуу келип, ошону катышып, өзүңөр бири бириңер менен жасап, бул бир жумада бир жолугушуу. Бирок сиздерди, випте окугандар, жандуу жолугушууга окугандарды биз менен жолугушкан күнү сырткары дагы жолугуштуртуп да, бири бириңиздерге разбор жасатабыз. Бири бириңиздер менен WhatsAppтагы группа ачып туруп, куратор менен дагы баштап, анан дальше өзүңөр дагы бири бириңер менен чөйрө таап жасайсыздар. 3 саат онлайн, 6 саат, 9 саатка чейин онлайнда отуруп алып туруп, ошол чөйрө менен бешөөңөр, алтооңор биригип алып, випте орундар чектелген. Биз жеке өзүбүз менен иштешүүгө биз 100 адам, 200 адам ала албайбыз. Ошон үчүн бул курс эмес, бул жаздырылган курс эмес. Ооба, трансформацияны биз бир жылдык доступка беребиз белекке. Канча жолу трансформация чыкса, кайтарым байланыш менен белекке ала бересиздер. Бирок трансформациядан сырткары эң основной техникаларды жандуу келип биз менен жүрүү жана ал эле эмес, чатта өзүбүз дагы жооп берип, Ызаткан Жусупова өзү дагы жооп берип, андан сырткары ар бирөөңөрдүн кураторуңар болот, ар бирөөңүздөрдүн кураторуңуздар болот. Виптен да сырткары дагы онлайн тариф, вип экөө бир эле окуйсуздар. Болгону вип тарифтегилер жума сайын жандуу 6 саат сайын биз атайын бир офисти дагы арендага алдык, ошол жака жолугушууга келесиздер. Ошол жака мен дагы болом. Мага тийиштүү суроолор болсо бериңиздер. Бизнесиңиз барбы же өзүңүздү жылдыз кылып чыгыңыз келеби, же болбосо өзүңүздү көрсөтпөй, бизнесиңизди онлайнга чыгарып, ошол эле соода саттык тармагыбы же эшик сатасызбы, же кандай тармакта болсоңуз, анын дагы именно консультация алып дагы, менден эмне колуман жардам бере алсам, ошону берип, хотя бы СММ болобу же сатуу менеджерлери болобу, вот именно колубузда бар нерсе болсо, албетте, биз бөлүшкөнгө даярбыз. Да, чындыгында аябай билимдин баалуулугунда чындыгында сөз жок. Сиздер ойлоп жатышыңыздар мүмкүн, бир гана психологдор келиш керекпи, бир гана бизнеси барлар келиш керекпи деп. Албетте, жана башында айткандай эле, бул жерде баардыгыңыздар, кандай гана айым болобуз, кандай гана мырза болобуз, алдыбызда чоң максат болобу, баардыгына келе аласыздар. Мисалы, мен бүгүн эле үч, төрт кардарыма разбор жасадым. Жеке «Ызаткан айым, сиз менен жеке разбор кылсам болобу?» деп жазып атпайсыздарбы. Мен именно жеке мени менен бир жыл бою иштешкен айым мырзалардын бааларын айтсам, бир жыл бою бир гана бизнес эмес, ар тараптан издешкен бизнес насаатчылыктын именно жеке премиумдун баасы бүгүнкү күндө 3 миллион. Эгерде 3 миллион төлөйм десеңиздер да, пожалуйста, келиңиздер, окуңуздар. Именно ошол 3 миллион төлөп келген айымдардын, мырзалардын результатын айтып отурсак, эми мен азыр эле айтып кеттим, элестетиңиздер, жөнөкөй эле бизнестеги 200 миңден 100 миллион долларга чейин разборлорду жасап келдим мына бүгүн. И 100 миң, 50 миң тапкан айым мырзалар прям иштешкенде, мына бүгүнкү күндө 20 миллион, 30 миллионго чейин бизнестерин. Биз ал жерде эч кандай психология жок, алардын бизнесинде именно соода тармагы, тил боюнча жана Wildberries. Вот, и дагы эми жанагы эркектердин строительство боюнча. Вот именно ушундай бизнестер ушундай сонун результаттарга чыккан, элестетиңиздер. Жана ушундай мүмкүнчүлүктү сиздер мага акча төлөп келбестен, өзүңүздөр үйрөнүп алып эле, бизнес насаатчылыгында өздөрүңүздөргө жасай бересиздер, өздөрүңүздөрдүн бизнестериңиздерге жасай бересиздер, өздөрүңүздөрдүн психолог болсоңуздар, кардарларыңыздардын бизнестерине жасаганга бүт баардык билимдеримди берем. Мындайча айтканда, мен ачыкмын, алыңыздар, пайдаланыңыздар. Саат канчада болот жабык Зум? Кеч эфирге кошулган айымдарга дагы бир ирет айта кетчү нерсе: бизде эртең жабык Зум болот. Ошол жабык Зумда сиздер өзүңүздөрдүн купуя сыр суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Жеке биз, Сызаткан Жусупова экөөбүз жооп беребиз. Андан сырткары дагы бааларды дагы ошол жактан айтып, сиздерге баардык ыңгайлуу шарттарды айтабыз. Баалар боюнча айта кетчү нерсе: 3 ай окусак, бир ай бөлүп төлөө каралган. Андан сырткары силер 6 айга рассрочка алсаңыздар болот, проценти жок. 6 айга рассрочканы сиздер менеджер аркылуу алсаңыздар болот. Ал Cash to You аркылуу же болбосо Мбанк Плюс аркылуу сиз болгону паспортуңузду көрсөтүп эле 6 айга процент төлөбөйсүз, ошону 6 ай бөлүп төлөй бересиз. Биринчи төлөм, биринчи платеж, биринчи бронь дагы жок болот, биринчи төлөм бир айдан кийин башталат. Ошондой дагы мүмкүнчүлүгү бар. Экинчи мүмкүнчүлүгү бул: сиз бронь кыласыз, 10 000, 20 миңдей бронь кылып, калганын сиз ушул банк аркылуу биз сизге 6 айга чейин процент төлөбөйсүз, процентин биз төлөйбүз. Ошентип катышсаңыздар болот. Андан сырткары дагы мындай акчалай эле берем сразу десеңиз, 1-декабрда башталат. 1-декабрга чейин сиз толук төлөм дароо аткара алсаңыздар, сиздерге 10 пайыздык арзандатуу жана сонун супер скидка кылып беребиз. Албетте, дароо төлөгөндөргө бизге сонун бонустар бар. Мына бүгүн 10-ноябрь экен, ниет кыла бериңиздер, ниет кыла бериңиздер ичиңиздерден. Себеби дегенде, балким, сиздерге бирөө белек берип калат, балким, сиздин балдарыңыз сизге белек бериши мүмкүн, балким, эгерде жан дүйнөңүз каалап атса. Эгерде ниет кылып эле сурана берсек, албетте, ошол нерсе аткарылып калат. Мына Заткан эже дагы акыркы өзүнүн жаңылыгы ошол үчүнчү ирет Москвага психология факультетине, психологияга тапшырып атат үчүнчү жолу. Мына мен дагы психологияны окуп атам Кыргызстандын университеттеринин биринде. Эч качан кеч эмес, эч качан билим алууну токтотпошубуз керек. Канча окуп өскүм келет деген сайын окуй беришибиз керек. Андан сырткары да окуп аткан курстарым тууралуу айтпай эле коеюн дейм дагы. Ошончо окуган сайын ошончо өсүп атабыз. Тапкан кирешенин 30 пайызын биз өзүбүзгө инвестиция кылабыз. Эгерде азыр Заткан эже экөөбүз башка өлкөгө көчүп кетсек деле, элестетиңиздер, мисалы үчүн, Дубай болобу же Москвага, башка жака көчүп кетсек деле, бул билимдер, биздин билимдер өзүбүз менен кошо кетет. Эч ким биздин өнөрдү, билимди эч ким тартып ала албайт, көрдүңүздөрбү? Ошон үчүн өзүбүздүн мээбизди, аң сезимибизди өстүрүшүбүз керек. Аял киши канчалык акылдуу болгон сайын балдары да ийгиликтүү болот, жашоосу дагы жеңил болот, өзүнүн мүнөзү менен да иштейт. Негизи эле айымдар, Кыргызстанда аялдар, негизи эле айым өзүн өстүрүп, өзүн өнүктүргөн сайын балдары дагы, биздин келечектеги коом дагы ийгиликтүү, акылдуу, мындай биздин будущий поколениябыз дагы ошондой болот экен. Ошон үчүн, айымдар, эч качан жүрөгүңүздө каалоо болуп атса, сөзсүз түрдө кандай мүмкүнчүлүктөр бар, кандай жолдору бар, акчам жок дебеңиздер. Акча дайыма жок болот. Мүмкүнчүлүк жок дебеңиздер. Акча жок деген сайын акча жок боло берет. Ошон үчүн акчам бар, мага ошол акча келип калат, бирөө белекке берет, балким, сизге бирөө которот же болбосо сиз. Мендей болуп, Лалафодон кийимдериңизди сатып, каалаган тушуңузду сатып аласыз. Эч кандай мындай ниет кыла бериш керек, ошол нерсе болуп калат. Себеби дегенде, мен дагы ошо каалаган курсумду, каалаган окуумду Лалафодон, балдарымдын коляскаларын сатып, өзүмдүн шубаларымды, дубленка пальтолорумду сатып, алтындарымды сатып, анан каалоом менен баргам. Бирок ошол окуулар менин жашоомду өзгөртүп, караңыздарчы, азыркы жараткан ийгилигиме чоң момундай бир кадам, бир түрткү берген. Ошон үчүн ошол каршылыктарды, ошол жакта ушунчалык жүрөгүмдө боль, бир мындай кризис болбосо, окубайт болчумун. Жашоодо кризис болуп, больно болгондо гана окуйбуз. Бактылуу болуп, баары комфортто болгондо адам эч качан изденбейт. Мына, Азаткан эже дагы 41 жашында психологияга келген. Атасы каза болуп калганда, жолдошу менен 11 жыл ажырашам деп жашап жүргөндө психологияга келип, азыр караңыздарчы, өзгөрүп, жолдошун ушунчалык сыйлап, жолдошу Алтынбек байке жөн эле өзүнчө сонун бизнесмен, строительный фирмада. Көчө стористеринен көрсөңүздөр керек, бир күндө эле өзүнө, Заткан эжеге машина алып берип койду да. И андан сырткары дагы ошол именно атасы каза болуп, кризистен улам өзүн 41 жашында табууга алып келди. Биздин жашоодо кризистер жөн эле келбейт. Наоборот, ошол кризистерди, ошол кыйынчылыктарга биз ыраазы болушубуз керек. Эгерде мен дагы ошол кезде мындай жоготуу, мен да атамды жоготкон кызмын, атамды жоготуп, мен дагы ошол жакта мындай боюман түшүп калып же ушундай бир кризис, акча жоктугунан кризиске учурабасам, мен изденбейт болчумун. Мен жашай бермекмин. Күйөөм акча таап атат, тамак ашым бар, наным бар деп жашай бермекмин. Ошол ойдон эле овощ, фрукт, жөн эле жемиш болуп эле жашап жүрө бермекмин, аң сезимим бетон менен бастырылган болуп. Ошол кризис аркылуу биз өскөнбүз. Ошондуктан именно каалоом бар деген айымдарды күтөбүз. Да, Кундуз айым айтып кеткендей, мисалы, бүгүнкү күндө кыйынчылыктан көтөрүлүп атпайсыздарбы. Мисалы, көптөгөн айымдар бар да. Мисалы, мен психологияга бизнесим болуп туруп, көптөгөн миллиондогон бизнестерди алып баратып, ошол бизнесимди бир айдын ичинде таштап туруп эле психологияга кирип кеткем да. Себеби дегенде, биз ойлойбуз да, акча болсо эле менде баардыгы жакшы болот. Нет, акча дагы керек, албетте, бизге акча дагы биздин жашообузга керек. Бирок акчаң болуп туруп дагы, бирок жан дүйнөң ушунчалык кыйналып турса, ал акчаң көзүңө да көрүнбөйт и жашооңдогу бар нерсени да көрбөйсүң: үй бүлөңдү көрбөйсүң, жолдошуңду көрбөйсүң, балдарыңды көрбөйсүң, жертванын жертвасы боло бересиң акчаң болсо дагы. Вот ушундай айымдарга дагы, албетте, бизнес насаатчылык аябай сонун. Прям өзүңүздүн жашооңузду иретке салып, кайсы жерде баалуулук эмнеде. Именно биздин бизнес насаатчылыкка акчасы көптөр дагы келишет дагы, анан көрсө, мен өзүмдүн колумдагы бар алтынды баалабай жүргөн турбаймынбы, мен ушундай сонун жолдошумду баалабай жүргөн турбаймынбы, ушундай сонун балдарымды баалабай жүргөн турбаймынбы деп, жашоодогу баалуулуктарды дагы көрүп, такыр башкача көз карашта жашооңузду дагы өзгөрткөнгө абдан сонун жардам бере турган курс. Андыктан эртең сиздерди, номериңиздерди калтырыңыздар. Эртең кечки саат 7де сиздерди түз эфирде Зумдан күтөбүз, Кундузайым экөөбүз. Ал эми 15-ноябрда, албетте, сиздерди биз бизнес ужинде күтөбүз. Номериңиздерди калтырып, «бизнес ужин» деп жазсаңыздар, бизнес ужинге кыздар катташат. Баасы болгону 1500 сом. Ал эми эртең кечки саат Зумда каалооңуз болсо да, номериңизди калтырыңыз, толук маалыматтарды эртең ал жактан дагы аласыздар. Ооба. Рахмат. Айымдар, ооба, айымдар, сөзсүз түрдө караңыздар, 1-декабрь 3 айлык насаатчылык башталат. 1-декабрга чейин азыртадан 10 000 бронь кылып, сиздер уже бөлүп төлөй берсеңиздер болот. 1ине чейин жетишсеңиздер, сиздерди дароо төлөндү деп да эсептелинет жана скидка сиздерге сакталат. А эгерде азыртадан баштап дагы, мына, 1-декабрь башталса, дагы бир ай берип атпайбызбы, ошондо сизде азыртадан баштап почти 2 ай убактыңыз бар экен. Элестетиңиздер, азыртадан 2 ай, мына, азыртадан баштап бөлүп төлөй берсеңер, мына, ушул жылдын аягына чейин, мына, декабрдын 31ине чейин бөлүп төлөйсүздөр жана дагы январь, февраль бизде биргеликте болосуздар. Себеби дегенде, мына, 3 ай окусак, бир ай бөлүп төлөө бар. Азыртадан баштасаңар, силерде почти 2 ай болуп калат экен. Ошондуктан ниетиңиздер болсо, сөзсүз түрдө орундарды элеңиздер. Бизде и так биз реклама чыгара электе эле уже ээлеп алгандар бар. Орундар өтө мындай баалуу, VIP тарифке, тем более биз менен жеке иштешүүгө 10 айымдан ашыкта кала албайбыз. Ошондуктан. Бул орундар өтө баалуу да, жетишиңиздер. Андан кийинкиси, ооба, жеке кат менен менеджерлер менен сүйлөшүңүздөр. Эртең болсо биз менен жандуу зум болот. Ссылка Инстаграмга вообще чыкпайт, ошондуктан WhatsApp группага келет. Саат 7ге 15 мүнөт калганда ссылка келет. Ошол зумга келип, суроолоруңуздарды сөзсүз түрдө бериңиздер. Андан сырткары бизде бөлүп төлөө каралган, 6 айга чейин рассрочка бар, проценти жок рассрочка бар. Сиздерге бүт ыңгайлуу шарттарды түзүп келдик. Андан сырткары ким Бишкекте болсо же Бишкек тегерек чети да, даже райондо, региондо болсоңуздар деле, именно бул тренинг эмес, бул чоң масштабный бир мастер класс эмес, 30 гана айым биз менен тамак ичип, ошол жакта сонун даамдуу дасторкондун үстүндө 3 саат, 4 саатка чейин сүрөткө түшүп, ушундай автордук китеп белекке алып, бренд аттуу, кыргыз тилинде өзүңүздүн атыңызды кантип жылдыз кылышыңыз керек. Андан сырткары сонун дагы рабочий дептерлерди беребиз. Ошол жакта ар бирөөңүздөр менен кыскача таанышып, андан кийин баарыбыз максат жазып, ошол жактан инсайттарды алып, айымдардын чөйрөсүнө кошулуп, 12-этаж, сонун отель, сонун отелдин 12-этажында биз менен бирге болуп, ошол жакта дагы сонун разборлор жана кимдин каалоосу болсо, менден дагы жеке стратегия, жеке бренд разборлорун дагы алууга, Инстаграм баракчаларыңыздын дагы разборуна же жеке кандайдыр бир мага суроолор барбы, жеке Заткан Жусуповго жандуу жолугушуп суроо берем десеңиз, анда бул жума күнү саат 1де болот. 1де бул Военторг жакта, Бишкектин ортосунда саат 1ден баштап 4-5ке чейин биз атайын броньдоп койдук. 30дан киши ашык киши ала албайбыз, орундар чектелген. Ошондуктан бул бизнес ужин уникалдуу, биринчи жолу болуп атат. Биз дагы толкунданып атабыз, даярданып атабыз. Ошондуктан биз менен бизнес ужинга сөзсүз түрдө келиңиздер. Бул нерсе качан дагы болот, билбейбиз, бирок ошондуктан баарыңыздарды күтөбүз. Биз менен биргеликте жума күнү, ыйык жума күнү, буюрса, жакшы ниет менен келип, ошол жакта 3-4 саат биз менен 30 гана айымдын чөйрөсүндө жеке таанышып, жеке сүрөттөргө түшүп, жеке балким суроолоруңузду берүүгө сонун мүмкүнчүлүк болот. Баарыңыздар менен ошол жакта общий сүрөттөргө түшүп, сонун видеого түшүп, сабактарды жазып, кадимкидей жандуу лекция өтөбүз. Ошондуктан сиздерди күтөбүз. Орундар чектелүү жана насаатчылык боюнча айтып кеткендей, сонун условиялар, сонун шарттарды түзүп койдук. Көрдүңүздөрбү, 1-декабрга чейин дагы бир ай бар, почти 20 күн бар. Андан кийин дагы бөлүп төлөө, дагы жеке бөлүп төлөйм десеңиздер, 31-декабрга чейин. Элестетиңиздер, жаңы жылга жаңы адам болуп, жаңы чөйрө менен, биздин чөйрө менен жана ошол жаңы жылдык корпоратив дагы болот сөзсүз түрдө сиздер менен, ошолорго катышып, онлайн тариф. Региондосузбу, Москвадасызбы же башка өлкөдөсүзбү, Америкадасызбы, маанилүү эмес. Бул жакта сабактар жарым жыл, бир жылга чейин сакталат. Анан албетте ал жакта практика кылам десеңиз дагы, өзүңүзгө өзүңүз психолог болосуз. Ошол нерсенин баардыгын биздин 3 жылдык кураторлор менен, андан сырткары мен да команда менен ал жакта болом. Полный Заткан эже экөөбүз ошо 3 ай сиздерге. Мына саналуу гана орундар деп атабыз, көрдүңүздөрбү, 20 гана, плюс минус 20 эле орун деп атабыз. Ошол айымдар менен иштешебиз. Бул уникалдуу проект. Бул мага көбүрөөк көңүл бөлүүнү каалайм, именно жеке сиздер менен да иштейм деген айымдарды кабыл алабыз. Каалоосу бар айымдар, неважно, сиз кайсыл, кандай точкадасыз, каалоом бар, мен улам улам психологко бара бербейм, мен өзүм ушул методиканы үйрөнөм деген айымдарды биз күтөбүз. Баарыңыздарга рахмат. Сонун. Чындыгында биз сиздер менен, буюрса, эртерээк катталганга аракет кылыңыздар. Чындыгында орундар уже калбай баратат. Эртең кечки саат 7ге канча сом экен акчасы деп сурап атышат. Зум акысыз, онлайн зум. Ал жактан сиз номериңизди калтырасыз, катталасыз, менеджер сиз менен байланышат и зумга каттайт. Эртең сизге биз зумдун ссылкасын жөнөтөбүз. Ссылканы басып киресиз и сурооңузду даярдап келсеңиз, сурооңузга дагы биз жооп беребиз. Анан эгерде кимдин ушундай суроосу бар болуп атса, азыртадан баасын билем, азыр дароо билгим келип атат, эртеңки чейин чыдабайм деген айымдар жеке консультацияга сөзсүз түрдө биздин эң мыкты куратор, менеджерлер менен байланышып, алар сиздерге чалышат. Жана баардык мындай жолу бар, эгерде сизге ыңгайлуу болсо, мындай бар, банк аркылуу бар, бөлүп төлөө бар, а мындай жолдору бар деп, баардык жолдордун баарын айтып беришет. Ошондуктан ким чыдабай, азыр каалоом бар, азыр чечим чыгардым, мен уже даярмын деген айымдарды сөзсүз түрдө азыр ушул биздин командабыз, 20-30дан ашуун командабыз, айымдар сиздерди кучак. Жайып тосуп алат жана консультацияны сонун кылып берет. Директке да жаза бериңиздер номерлерди, бул жака дагы номерлерди жазыңыздар. Ошол жакта биздин куратор, менеджерлер менен байланышыңыздар уже эле азыртадан билип, анан эртең дагы сөзсүз түрдө биз менен дагы жеке дагы келип, Зумдан дагы жолугушуу өткөрсөңүздөр болот, суроо берсеңиздер болот. Пятница дагы бизде жандуу биз менен жолугушууну дагы өткөрбөстөн келиңиздер. Болгону 30 орундук. Стористен көрсөңүздөр керек, кандай ресторанда отурабуз, 12-этажда отурабуз. Азыртадан убактыңыздарды пайдаланып уттурбаңыздар, себеби дегенде насаатчылык жакындаган сайын баалар дагы көтөрүлөт, орундар чектелүү. Баарыңыздарды күтөбүз. Рахмат баарыңыздарга, баарыңыздарды күтөбүз. Рахмат, Кундуз айым. Эртең кечки саат 7де Зумда жолугушканга чейин жакшы туруңуздар жана ошондой эле сиздер менен Бишкек шаарында кечки бизнес ужинде дагы жолугабыз. Катталууну унутпаңыздар, бул жака номерлериңиздерди калтырып коюңуздар, комментарийге калтырсаңыздар болот, жеке катка калтырыңыздар и менеджерлер сиздер менен байланышып, албетте, биз менен жандуу жана онлайн жолуга аласыздар. Рахмат баарыңыздарга.